If I should stay or be alone. Won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of Манжыбаев Рустам Келдибекович, Чүй Токмок шаарынан. Келечек корпоративде бул тууралуу, бул досуман уктум. Анан досум бияка алып келип, бияктын Гүлбара эже менен таанышып, ошол аркылуу документтерди толуктап, ошол аркылуу үйлүү болдук. Эми мен өзүм көп кишиге ишенчекмин да, сразу эле 25 процентин сразу келгендин эртеси төлөп бердим. Анан 4 проценти бар экен өздөрүнүн услугасы, ошолорду төлөп бердим. 4 айдын ичинде мына убакыт келди, чалышты. Мен негизи өзүм 1,5 миллионго жазылгам да. 1,5 миллиондун 25 процентин алдын ала төлөп бердим. Ошондо 4 проценти менен 378 000 болду да. Жалпы? Жалпы, общий суммасы ушул. Мен ноябрдын где-то бир 18-20ларында турдум окшойт очередке. Очередим мартта келди. Мартта келди. Марттын где-то ортосунан кетип калган. Мен ошондо айына 11 390 сом ушундай. Үйдү өзүмдүн наамыма оформить этип, просто үйдү акчанын мөөнөтүн төлөп бүтмөйүнчө үйдү өздөрүнүн эмесине, арестине коет экен. Анан төлөп бүткөндөн кийин чыгарып алсаң болот да. Баягы консультацияга келгенде үйдү өзүңөр таап, дайындап, анан бир ай убакыт берет экен очередь келгенден кийинчи. Ошонун ичинде, анан бир айдын ичинде үй таап, сүйлөшүп эметсең болот экен да. Мен өзүм токмоктук болгондон кийин Чүй Токмоктон алдым. Бул шартка байланыштуу ыңгайлуу дегендей. Жумушубузга жакынбы же? Жумушубузга да жакын. Эми ишенбегендер көп. Эми мындай экен да, баягы кичине ишенип, үмүт кылып эметиш керек экен да. А ишенбей жүрө берсек, жүрө беребиз дагы элечи. Мисалы үчүн, көп деле ишенбейт экен. Эми мына мындан кийин алып ишенсе да болот да. Ала турган дагы кардарларга. I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be just right. And I